Цель поездки была прежде всего обозначена президентом нашей республики Курманбеком Салиевичем Бакиевым, когда этнические кыргызы, проживающие на Малом Большом Памире, обратились для оказания, прежде всего они просили, конечно, гуманитарную помощь. Экспедиция состояла из 30 человек и 15 автомашин, в которые входили и все, значит, заинтересованные министерства, ведомства, начиная от Министерства здравоохранения, ученых наших, специалистов нашего государственного комитета, пограничной службы. И в течение 15 дней мы, значит, были в пути. Башка мамлекетте жашаган биздин жердештерибиз, алар бизге тууган болуп эсептелет. Мындай маалда азыркы заманды көрүп туруп, Афганистанда болуп аткан акыбалды, алардан кабар алып келейли деген, колубуздан жардам берейлик барып деген, бул чоң жардам эле эмес, көңүл буруш, туугандык кылыш, жердештик кылыш, бул улуу нерсе болуп эсептелет. Мына мындан бир канча жыл мурун, 77-жылы, анда КамАЗ машинеси жок болчу. Биз 19 КрАЗ менен барып, гуманитарный помощь тапшырып келгенбиз. Кыргыз тукуму ааламда таруудай чачылып кеткен учурда улутташтарыбыз дүйнөнүн бир топ өлкөлөрүндө, айрыкча Кыргызстанга канатташ мамлекеттерде топ топ болуп өмүр кечирип келишет. Оштон таң атпай сапар тарткан кербенибиз Алай районунун аймагын басып, Тажикстандын чек арасына такалат. Чет өлкөдөгү кыргыздардын турмуш шарты өздөрү жашаган мамлекеттердин жалпы экономикалык, социалдык деңгээли менен аныкталат. Арине, афган кыргыздарынын абалы бөлөкчө. Андыктан ал тарапка Кичи Памир, Улуу Памирге ашуу ашып, таш басып дегендей астейдил жөнөдүк. Жол азабы, көр азабы. Анын үстүнө айрым жерлерди сел жууп, ташкын алып, багытыбыз бөгөлгөнүн сурабаңыз. Водитель, скажи, пусть документы, да? Таможня здесь, таможня есть, да? Здесь сначала пограничникам, таможня, агентство. У нас таможня, декларация, все готово. Паспорт. Сейчас сначала сделаем все. Хорошо. Сюда пограничник пускаем, он сам проделает. Тажикстандын Мургап районун деле негизинен кыргыздар жердейт. Совет доорунда бул жака байма бай каттаганбыз. Ал эми азыр тартип башка. Бирок афган кыргыздарына ушул Мургап аркылуу жетебиз. 30 жыл мурдагы Мургапты караңыздар. Эл киного кезекет турчу турбайбы? Бизди мургаптыктар жылуу кабылдашты. Үйлүк өзүңөрбү? Кудайга шүгүр. Жакшы. Саламатсыздарбы? Биз үчүн чоң Кара көл, Кара көлдүн жээгинде кичинекей көрүнүксүз кыштак болгону менен чоң держава Кытай менен буягы Тажикстан, буягы Кыргызстан босогосу болгон кичинекей Кара көл кыштагынын кабыл алуу саламын кабыл алыңыздар. Рахмат келгениңиздерге. Биз үчүн бүгүн чоң майрам, чоң кубаныч күн. Памир тоолорун окумуштуу саякатчылар ааламдын төбөсү деп бекер аташпаптыр. Ак байталда аба сую. Көнбөгөн адам энтигип, эпа адам машиненин мотору өчүп калса, кайра от албайт. Биздин келатканыбыз айылдан айылга, жамааттан жамаатка угулуп, кайда барбайлы сагынып күткөн адамдарга кезигип жүрүп отурдук. Эле боордош кыргыздарга саркоочу кыргыздардан жалындуу салам. Келип туруңуздар, саламатта болуңуздар. Памирдеги жер суу аттарынын басымдуу бөлүгү кыргыз тилинде. Береги Токтомуш айылы Мургап менен Афганистандын ортосундагы түптүү айыл Кытай тараптан ооп келген кыргыздын атынан коюлуптур. Бул айылдын арашан суулары көп. Кантип атасыңар? Ден соолуктарыңар жакшы, балаларыңар жакшы. Кыздар, помада кийгөнүшүп, сулуу болосуз, э? Кантип атасыңар? Жакшысыздарбы? Эмне проблемаңар бар? Биз Кыргызстандан келдик. Кыргызстандын телевизорун көрөт экенсиңер. Билесиңер. Анан жолдон өтүп баратканда силерди көрүп токтолдук. Жашоо кандай? Жакшы? Жакшыбы? Жакшы. Мектеп барбы бул жерде? Бар. Больницаңар барбы? Больницабыз да бар, баардыгыбыз бар. Жумуш бар. Жумуш. Жумуш аз эле. Жумуш жок. Жаштарга жумуш жок эле. 86. Анан өзүм ушунчага кирдим. Эки уулум бар. Небере, чеберелерим бар. Кудайга айланайын. Кудайга миң катта шүгүр. Карарда кол сундум үнсүз умтулуп, жылмайдым жайгандай, журт айлана. Кол сундум көпкө умтулуп. Элеси ошол мүнөттүн, суусундай таза мүрөктүн, алгачкы сүйүүм арнаган ачкычы сенде жүрөктүн. Эсиңде айлуу түн кечинде ачкычын берген жүрөктүн. Бул ырлар мына чын ырлар ушулар да. Силерди силер кылып, ушул жерге жашатып, көбөйтүп дегендей, силерге кубат берип, күч берип, күлдүрүп, сүйүнтүп жүргөн ушул ырлар да. Анан булар жоголуп кетсе, анан кийин анан болбой калат. Мейлиңиз. Бул кишиге мына ырдап берди аябай. Муну болсо кийинки бирөөгө өзүңүз берип коюңуз. Экөөнү тең үйгө коюп албаңыз. Интернат бар турбайбы бу жерде? Ошо интернатта бир телевизор, анан кийим, дагы эмелерди, мына эмелерди таштап кетти. Ошону интернатка алып барып, жакшылап өзүңөр карап, балдарга кичине жардам болсун деген ой да. Чоң рахмат, чоң рахмат. Мына көлдү Аждаар көл дейт. Ошол бир убактарда Аждаар ээлеп, баягыда ушунда кетип жатканда Али баягы ошо 4,5 бир дейт го. Ошол оона кетип жаткандагы издер ошол Аждаардын изи. Ал эми ошону чапканда азыр мындай бассаңыздар көрөсүздөр, ак ошол Зулпукардын изи менен ошону өлтүргөн деген уламыштын себебинен Аждаар көлү болуп калган. Бул тарапка бизге чейин да кыргыз киносунун өкүлдөрү келип, момундай кадрларды тартып кеткен экен. Кыштоолор, тоо этегинде ээн жайык оттогон аркар кулжалар. Сиз барып жүргөн. Батырдын накылы алыстар. Жанына келсең киргичине. Сиз турбайсызбы көрсө? Катты жазган сиз да? Катты да жазган. Ошол сесимдет неме кылган айтканым мен өзүм. Жазып сиздерге. Ошол атын эмесин баарын ушул киши жакшы билет. Анча мынча жардам алып келатабыз. Бирок эң негизгиси ушу силерди көрүп, амандыгыңарды тилеп, силер менен сүйлөшүп, ооруган бир консультация алам десеңер, ошол жерден токтогондо азыр ошону сүйлөшүп, Көрүнүп алгыла, врачтар келатат. Экспедициябыз ошондой. Рахмат, эжеке. Аты ким? Аты Нилюфар. Нилюфар, Нилюфар, карачы бери, мени карачы. Акени кара. Мени карачы. Мына, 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 тырнактарынан көрүнүп турат, тырнактарынан боп-боз болуп. Ошого кичине эмне кылып, жанагы сууктан ичтерин бир аз майлап, эмне кылып, жылуу кармаса, анан баягы эмнеси, тамагын сыйктебеден эмне кылып коет окшойсуң да. Мерказолин деген. Тиги ачык коет ошойсуң. А так жакшы эле, жакшы эле. Неме, кызган неден дейм да, башта кыз. Дагы кээде кургайбы, катуу ооруганда? Оозуңуздан ачуу келеби? Жыт барбы, жокпу? Болобу? Ошондо эмне, майлуу тамак жегенден, майлуу тамак жегениңизде, эмне кылганыңызда. Тажикстанда граждандык уруш болуп, өз ара араздашуу башталганда, Кыргызстандан дагы, Тажикстандан дагы коммерсанттар келбей, товар жок айылда шереңке табыш өтө кыйын болуп калган учур болду. Үйгө келдим дагы, ойлонуп отуруп, кандай кылып шереңке кылыштын айласын ойлонуп, анан кийин дизелдердин магнитосуну мына ушундай кылып жасап, кичик бензин алып, флаконго куюп, ушуну менен азыркыга чейин биз үйдө күкүрт пайдаланбай калдык. Орусча аты щеточник коробкова, жергиликтүү аты чытыр. Бул чытыр дарылык касиети. Эми биринчи орусча жазсам дейм, анан кийин кыргызчага которсок. Латынча аты Торулярия каралкова, орусча аты щеточник коробкова. Экспедиция мүчөлөрү мындагы улутташтарыбыздын тилин, тиричилигин, үрп адатын, фольклорун, анан калса ден соолугун изилдөө боюнча жумуштарын бүтүрдү. Замандардын бир заманында ушул тоолор аркылуу Александр Македонскийдин, чыгыштын тили менен айтканда, Искендер Зулкарнайндын аскерлери өткөн. Эми минтип биздин боордошторубуз жашап жатышат. Биздин тиричилигибиз ушу мал менен. Эчки сайбыз, эчкинин сүтүнү алабыз, май алабыз эчкиден, эчкинин жүнүн сатабыз, эчкиге уун алабыз. Кышындасы кыйын болот. Бизде свет жок. Отун ушу шыбак алабыз, малдын астындагы көңдү жагабыз. Пьяндж дарыясынын аркы өзүндө бизди күткөн боордошторубуз. А, он показывает, чтобы мы туда шли. Баса биринчи жолку сапарыбызда Пьяндж дарыясы улуу Памирге кечүү берген жок. Кыргызсыңбы? Атың ким дедиң, Илимбек? Эгемберди. Улуу Памирдин жападан жалгыз өкүлү, чек арачысы менен жолугуп, жүгүбүздү аргасыздан Мургапка таштап кайтканбыз. Экспедицияга жайында дарыя тоскоол болуп, улуу памирликтерге кышында кайра барып учураштык. Боордошторубуздун жашоо шарты баарыбыздын жүрөгүбүздү өйдү. Силердин келгениңерге анан биз рахмат дейбиз, көп куллук дейбиз. Рахмат. Сиздин раистарыңыз Курбанбек Бакуевка, калган дагы канча чоңдорго, биз эми мактап окубаган, ончо шаар көрбөгөн, баспаган, тилибиз деле сал өзгөрүлүп калган. Бирини таап сүйлөсөк, бирини каап сүйлөйбүз, кыргыздын бир маталы бар. Биздин колдон келген гуманитардык жардамыбыз ашуулардан, татаал жолдордон өтүп, боордошторубузга жетсе деген гана үмүтүбүз. Кытайдын, Тажикстандын, Афганистандын чек араларынын кошулган түйүнү. Ал эми Кичи Памирдин ханы Абдырашид хан биздин мамлекетибиздин жетекчисине жардам сурап, кат түрүндө кайрылган да ошо киши. Көкүрөгү тунук жан экен. Салтанат деген кызыңар мына. Телефон менен сүйлөшүп. Саламатпысыз, дениңиз сакпы? Немеге чатырга баралы, чай ичиңиз. Бияка өтпөш керек деп атат го биздин эмелер. Да? Туда переходить нельзя, да? Рухсат берсин иншалла. Рухсат берет. Дами хайма чай бахрин. Командир. Проблема эмес. Фарсы айтыңыз, тажик. Түркстандын ториясынан өтүп келгенден кийин бул жерибиз муштарак. Муштарак жерде биз бахан бир салам алейкум болуп отуруп, бир пияладан чай ичпесек, биздин эч. Я киргизский не понимаю, но представляю, что вы хотите. Хан саиб чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки ино аз бисёр дур, ҷои дур омада. Ма ҳам одам, мо ҳам мефаҳмем, мо ҳам инсон, мо ҳам мефаҳмем, барои ҳамин ягон. Не, туркӣ намефаҳмӣ, не, форсӣ. Маъниша мефаҳмам. Барои ҳамун се-чор нафар баъри чойхӯри назди шумо мо иҷозат метиҳем. Ози фақат корро сар кардан накун шуди, я мо ин чиза хоҳон бинем, шуд ҳамин кор. Ҳамин хел аст маслиҳат. Барои ҳамон ин проблема нест. Ҳозир, худо хоҳад, мегзарем на ин тараф. Ину мо инҷа маслиҳат мекунем, чанд нафар пеши шумо медрояд барои чойхӯрӣ, барои ҳурмати шумо, то шумо қадр кардем. Барои ҳамин бисёр бисёр хуб аст. Барои ҳамин бе ягон ташвиш, марҳамат, аз тарафи худтон гузарем, қуввои кориро тайёр кунем. Биздин кыйынчылыгыбызды айтып берсек, эч кайсысыны сиздер сурай албайсыңар, биз айта албайбыз. Ошончолук кыйынчылык. Кышы келет, биздин суугубуз мына ушунчалык катып келет. 3 ай жаз көрөбүз. Бирке машы жазда бир аз түзүгүрөөк жашайбыз. Бир канча жыл мурун көп неме болуп кеттик, чагылып кеттик. Бир 6-7 жыл болду, жакшыбыз. Мында Кыргызстан өкмөтү, өз өкмөтүбүз бүгүнкү күнү угуп, мана ушундай жардамын алып келип, бүгүнкү күнү биздин астыбызда карыздардыбызды сураганыга көп куллук, көп рахмат. Башыбыз асманга жетпей турат биздин. Ана мындагы бечара биздин папай кыргыздарыбыз эми ушу күндөр, ушу убактыларда, ушу сааттарда элдин аягына кабар жетип келгендир. Түн ичи мен кат кылып адам жибердим. Биз да түндө келдик, мында саат 6:30да келдик эдик. Урматтуу хан, эми жана айттым, биз ушул 36 адам шопурлар менен кошо азыр мына сиздин алдыңызда отурабыз. Кыргызстандан келдик, биздин президентибиз Курманбек Бакиев жөнөттү. Ал кишинин тапшырмасы менен биринчиден сиздерден өзүңөрдү көрүп, кабар алып, жана сиз айтып аткандай баягы үйүңөрдү, бала бакыраны көрөлү деген үмүтүбүз абдан чоң. Бирок бул жерде баягы башка мамлекет экен, чек ара деген бар экен. Ушул жерге араң кирип келдик, өзүңүздөр кабар алдыңыз. Анан кичине эл, кыргыз элинен, кыргыз президентинен деп кичине баягы гуманитардык жардам деп коет. Мына төрт машина азыр келди. Төрт машинеде 40 тонна жардам. Анын ичинде ун, кумшекер, туз, күрүч, кийим кечек бар. Андан башка майда чүйдө эмелер бар. Андан башка жанакы дизельный генератор дейт экен. Ток бере турган. Ток бере турган генератор. Ошондон үчтү алып келдик телевизорлор менен. Аны койдуруп бере турган даже специалист алып келип, ушул жерден азыр коюп, балдарыңызга көрсөтүп берет, ошону кантип кошуш керек, кандай кылыш керек. Анан китептерди да алып келдик эле, бирок айтышат, биздин ушул кыргызча тилинде, биздики жанакы орус тамгасы менен, ошону окуй албайт дейт. Бирок окуй ала турган болсо, мына бул киши китептерди ала келди, Манастан баштап бүт эмелер боюнча. Ошолорду балдарга окуп берсеңер. Анан сиз өзүңүздүн катыңызда айтыптырсыз, ушу сабатсыздык, биздин калкыбызда сабатсыздык көп, ошого жардам берсеңер деп. Мына президентибиз айтты, жолдон келатканда Оштун губернатору да айтты, ага жардам бергенге биз даярбыз, кыргыз эли. Балдарыңарды беребиз десеңер, алып барып мамлекетке окутуп бергенге да даярбыз. Азыр эми баягы дүйнө жүзү өзгөрүлүп кетти, ар бир мамлекет чек ара коюп алды, аларды өтүш абдан кыйын болуп калды. Анткени мындай жөн эле баягы кыргызчылык кылып жүрүп алып кетейин деген болбойт экен, түшкө машина алып кетейин деген болбойт экен. Анткени бир эки чек араны өтөбүз, документсиз өтүш кыйын болот экен. Мына ушул Күнжубайдан өтүш өзү абдан азап экен. Анткени бул жерде жанакы официалдуу түрдө, расмий түрдө жанакы өтө турган чек аранын посттору жок экен да. А бизди дети Хорог жактан, Ишкашимден гана өтөсүңөр деген биринчи кагаз келди. Аяка бара турган болсок, бияка жетиш абдан кыйын болуп калат экен деп. Ошентип мына тажик туугандар, тажик мамлекети жардам берип, бизди ушул жерге чейин алып келди мына машинелер менен. Буларга да чоң рахмат айтып коебуз. Доктурлар. Доктурларды алып келдик. Ошо сизди Дарыгерлерди. Баарын ушул жерде турган элди бир сыйра көрүп беришет. Дарыларды да алып келдик. Ар бир айылдын ортосу 100 саат, 2 саат, Сиздин 4 сүрөтүңүздү саат көргөм мен. Бул айылдан ол айылга ана ошондой ортосу, ат менен каттайбыз. Жазында жылгалардан суу келет, көпүрүк жок, башка жок, кыйынчылык. Мына мен отурган жерде кечээ чукулда менин бир төөм агып өлдү. Ооганстанга барып айтсаңыз, хоп дейт, кыламын дейт. Мына бул кишинин таңкасы үчүн дагы канча хоп, мына мен паландан жүгөрдүм, 6 айлыгын жүгөрдүм, бердим дейт. Мында келсем, бул кишиде жок. Анан мурунку убактыда бизди тааныбайт деле. Анан мен ушун үчүн силер жакка үмүт кылып кат жазган элем. Бизден эми ушундай баана менен келип, ал абалыбызды көрсө, сураса, биз эми бул Афганстанда ушул аманатта элебиз да эми. Анын үстүнө силерде баардыгы кандын тукумусуңар силер. Илгертен баарын эсептеп келген үчүнчү, төртүнчү атасына барганда эле хандар жөн кишилер эмес. Хан 3 жыл мурун муну ойлогон эди да. Кыргызстанга барса, Кыргызстан биздин өзүбүздүн өкмөтүбүз балдарды окутуп берсе деп баягы элдерге айтты деди. Эл баягы беокулуктан буга элдин көбү түшүнгөн жок. О, Кыргызстанга барса, биздин балдарыбыз жоголот, оболот болот деди. Азыр эми эл жакшы түшүнүп келе жатат. Өткөндө Кыргызстанга биздин менин чоң акам Абдыбали менен Ажы Осмон деген барып келди. Салтанат эже менен сүйлөшүп келиптир. Азыр ону көрүп келгели олор элге гап кылып, азыр эми балдарды берсек, Кыргызстанга барып окуса да майли, Тажикстанга барып окуса да майли деп эл муну неме кылып жатат. Бул жерде мурда абдан чоң зергерлер болгон, бул жерде чоң усталар болгон, анан чеберлер болгон. Ошондуктан бул кыргыздардын азыркы мына ат жабдуудан баштап аялдардын мойнуна таккан, кулагына таккан сыргаларынан бери кыргыздын эски маданиятынын мисалдары болуп эсептелет. Булар өздөрүнчө изилдөөнү талап кылат. Булардын материалдык маданияты, күүлөрү, усталыктары, мисалы үчүн, мына жерде биздин аркабызда.